Мактанбачы деген хейтерлерге жооп. Азыр мактанчаактардын заманы, эгер билбей жүргөн болсоңуз. Тиктокко, рилске киргенде бирөөнүн жашоо образын көрөсүз: кайсыл жерде эс алууда, кандай тамак жеп жүрөт, кийген кийиминен бери карайсыз. Башкача айтканда, эгер онлайндан киреше тапкым келет, популярдуу болгум келет десеңиз, анда элге доказать, показать кылышыңыз керек: сиз күчтүү адамсыз, сиздин продукцияңыз жакшы. Кайта кайта роликтерди тартып, кайта кайта мактанган сайын эл сизди билбейт, тааныбайт, ишенбейт. Эч ким тааныбаса, билбесе, ишенбесе, ким сизден сатып алат? Мактанып, кызыктуу роликтерди тарткан адам гана утат. Баскан турган жердин сочный, эл кызыгып караган блогерлердей ролик тартууну үйрөнгүңүз келсе, «Блогер бол» экспресс курсуна келиңиз. Бул курсту мен атайы Дубайга барып тарттырганмын. Өзүм колдонуп, результат алган фишкаларымды көрсөтүп бердим. Ага чейин шапка профилде ссылканы басып, менин телеграм каналыма катталыңыздар. Сатуу фишкаларын азырдан.